Канат байке, сиз жана кинолорго дагы катыштым деп мындай мага айтып каласыз го, мындай канча киного катыштым, мен санабай да калдым деп, бир эки үч эпизоддордон бир айтып коесуз. Мисалы, даана даана мындай эл билген популярный кинолордун кайсынысында барсыз? Бүт эле популярный кинолор. Мен, мисалы, дүйнөлүк кино, кыргыздын кинолорунан мындай эле, могу «Акбаранын көз жашында». Анын каягында? Жанагыки машакурларды билесиңби? Келишет го орустар. Ооба. Авдийлерчи. Ооба. Ошолор негизи мага келаткан болчу да, сатып алабыз деп. Мага келат, жолдон Базарбай кезип калбадыбы. Базарбай кезип, антип мынтип кетип калышат. Ал кинодо бармын, мени көрсөтпөйт да ал жерден. Андан сырткары дүйнөлүк кинолордон «Трояда» бармын. «Троянын» каягында? «Трояга» тартылганда негизи жанагы.